Казахстан Кыргызстанга оқ-дары түрүндө жардам көрсөтөт жана радиолокациялык станция берет бул тууралуу брифингде Кыргызстандын тышкы иштер министри Руслан Казакбаев билдирди. Анын айтуусуна караганда бул маселе Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаевдин чакыруусу менен 2-3 март күндөрү президент Садыр Жапаровдун Нур-Султанга болгон мамлекеттик сапарынын алкагында талкууланган. Казакбаев берилчү жардамдын көлөмү жана саны тууралуу так айта албасын билдирди. Мен жемиштүү болот деп айталам, деди Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министринин башчысы. Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун Казакстанга болгон мамлекеттик иш сапарынын алкагында билим берүү жана илим жаатындагы актуалдуу маселелер боюнча эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Бул тууралуу билим берүү жана илим министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө казак тарап Кыргызстандын жогорку окуу жайларынан аксыз билим алууну каалаган Кыргызстандын жарандары үчүн жыл сайын бөлүнүүчү квотанын санын 2022-2023 окуу жылынан тартып 5-50%ге чейин көбөйтүүгө даяр экендиги маалым болду. Өз кезинде кыргыз тарап да Казакстандын жарандары үчүн жыл сайын бөлүнүүчү квотанын санын көбөйтүүгө даяр экендигин билдирди. Эске салсак, жакынкы убакта 2006 жылдын 4-июлунда Астана шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Казакстан Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы билим берүү жаатындагы кызматташуу тууралуу макулдашуунун алкагында 2021-2022 окуу жылына 5 орунга тандоо жарыяланат. Ошондой эле Казакстан Кыргызстандын аймагында Аль-Фараби атындагы Казак улуттук университетинин филиалын ачуу кызыктар экендигин билдирди. Аталган визиттин алкагында Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министри Алмазбек Бейшеналиев Казакстандык кесиптеши Асхат Аймагамбетов менен жолугуп, эки тараптуу кызматташтык тууралуу маселелерди талкуулады. Атап айтканда, Алмазбек Бейшеналиев эки өлкөнүн жогорку окуу жайларынын студенттерин кайчылаштырды, педагогикалык практикадан жана такшалтмадан өткөрүп турууну киргизүү сунушун берди. Бул сунуш эки өлкөнүн тиешелүү министрликтеринин ортосундагы ведомстволор аралык келишимдин негизинде жүзөгө ашырылмай болду. Мындан тышкары Кыргыз Казак Илим фондун түзүү тууралуу 12 макулдашууга жетишилди. Бул демилгени жүзөгө ашыруу үчүн жакын арада өкмөттөр аралык келишим даярдалат. Кыргызстанда бир суткада коронавирус 54 адамдан табылып, 57 айыкты, бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Сутка ичинде COVID-19 илдетинен каза болгон учур катталган жок. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 368 бейтап, амбулатордук түрдө 258 адам дарыланууда. Бир сутка ичинде өлкө боюнча медициналык кызматкерлер арасында коронавирус жуктурулган учурлар катталган жок. Ал эми бир сутка ичинде үй карантинден 4 медик айыгып чыкты. Пандемия башталгандан бери 4205 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алган. Алардын ичинен 4190 мед кызматкер айыгып чыкты, деп билдирет республикалык штабтан. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 86410 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 83375 киши айыгып чыкса, 1468 адам каза болду. Кыргыз Республикасынын президентинин басма сөз катчысы Галина Байтерек социалдык тармактардагы мамлекет башчынын баракчасындагы акыркы комментарийлерге байланыштуу түшүндүрмө берди. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирет. Президент Садыр Жапаровдун Facebook социалдык түйүнүндөгү жеке баракчасы белгисиз бирөөлөр тарабынан бузулду. Ниети бузуктар аталган баракчадан ар кандай посттор менен комментарийлерди калтырышкан. Facebook баракчасына жайгаштырылган акыркы комментарийлерге мамлекет башчысынын эч кандай тиешеси жок. Садыр Жапаров коомчулукта айтылган бардык ой пикирлерге, анын ичинде сын көз караштарга да сый урмат менен мамиле кылат. Андыктан ал мындай сөздү эч качан айтпайт, деп белгиледи Галина Байтерек. Ош шаарындагы Салиева көчөсү 300 жакын мыйзамсыз курулуштардан тазаланды, деп билдирет Ош шаардык мэриясынын маалымат кызматы. Билдирүүгө ылайык, Ош шаарындагы ХБК кичи районунун Салиева көчөсүндөгү мыйзамсыз курулуштарды тазалоо иштери кызуу жүрүп жатат. Көп кабаттуу үйлөрдүн айланасындагы кошумча имараттар, тосуп алган короолор, жеңил курулуштар, гараждар алынып, аймактагы тургундарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Мындан тышкары азык түлүк дүкөндөрү да алынып жатат. Аны менен катар муниципалдык унаа токтотуучу жайлар да курулууда. Мэрия шаардыктарды түшүнүү менен кабыл алып, мыйзамсыз тосуп алган жерлерди жана жеңил курулуштарды алууга көмөктөшүүгө чакырат. Футбол боюнча Казакстандын Суперкубогунун жарым финалында Тобала менен Кайрат командалары беттешти. Бул тууралуу Кыргыз футбол бирикмесинен билдиришти. Эскерте кетсек, Кыргызстандын курама командасынын оюнчусу Гүлжигит Алыкулов учурда Казакстандык Кайрат командасында ойнойт. Суперкубоктун жарым финалында эсеп 3-2 болуп турганда Алыкуловдун алыстан тепкен тобу атаандашынын дарбазасынан орун алган. Кыргызстандык футболчу эсепти 3-3 айлантып, Кайрат командасына жеңүү үмүтүн берген. Бирок оюн бүткөндөн кийинки 11 метр аралыктан топту тебүүдө Кайрат 4-2 эсебинде жеңип алган. Мындан улам Казакстандын Суперкубогунун финалына Тобола командасы чыгып, ал эми Кайрат клубу 3-орун үчүн беттешет.
Соңғы күндері социалдық тармақтарда Россия Қырғызстан аталышындағы топторды арзан билет сұныштағандар көбейген. Ноқат районының жасаушысы Мухаммед тайпадағы арзан билеттер бойынша маалымат туғып, учқандардағы көп екен деген білген. Андан соң 12 февраль күні Ошарындағы Кичи райондардың бірінде 23 жаштағы Нурай атты келінден Санкт-Петербург шаарына эжесіменен қарындашына 86 000 сомго билеттин электрондық түрін алған. Электрондық билет күмөн жаратып, Санкт-Петербург шаары турай эмес жазылғандықтан акчаны берип жатканда коопсуздук үчүн тасмага тартып алган. Текшерүү учурунда 13 мартка рейс жок болуп чыккан. Алданган келинге бир нече жолу эскертүүлөрдү берип, тыянак болбогондуктан милицияга 3 жабырлануучу менен бирге арыз жазган. Жолуктук, ошол жерде эжем бар, эле биякта съемкалары бар. Анан ошол жерде бар билетти көрдүк, эми биз фальшивый экен, биз анын билбейбиз да, бул жактан экилис карматты, кармап ушул эми. 13 мартка деп билет алдык да. 12 февраль күнү алганбыз билеттичи. Алып анан биз текшерткенбиз авиакассалардан. Алып туруп кийин ишенбей, ал жерде кыйлап, жана жерде съемка кылдык. Ошонтип анан ошол 13 мартка деп эч кандай авиакассадан бул жок экен, бул рейс болбойт экен, жок экен деп көпчүлүгүнө угуп, возврат деп акчаны кайтарып бер десек, возврат болбойт ат, аны болтат, муну болтат деп алдап жүргөн да. Ички иштер башкармалыгы окуяны териштирүүгө алгандыгын маалымдады. Кылмышка шектелип 26 февраль күнү Жалал Абад облусунун 1988 жылы туулган жараны кармалган. Ал өз көрсөтмөсүндө карыздары көбөйүп кеткендиктен акча керек болуп, компьютерден жасалма билет чыгарганын айткан. Окуя алдамчылык беренеси менен катталып, сотко чейинки өндүрүш башталган. Шектүүнүн баш коргоо чарасы 27 февраль күнү сот тарабынан каралып, жаш балдары болгон үчүн үй камагына чыгарылган. Ички иштер башкармалыгы чет өлкөгө учуу үчүн билет алууда кылдаттык менен көңүл буруну эскертет. Бул боюнча Ош шаардык иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине алдамчылык беренеси менен 204 беренеси менен катталып, бүгүнкү күндө иликтөө иштери жүрүп жатат. Бул ишке тиешеси бар делип, Жалал Абад областынын 1998 жылы туулган НН аттуу тургуну кармалып, бүгүнкү күндө тергөөгө камсыз болгон. Ал алгачкы тергөөнүн алгачкы жүрүшүндө анын берген көрсөтмөсүнө караганда ал аял бир топ карыздары бар экенин, ошодон кыйналгандыгынан ушул ишке баргандыгын айтты. Бүгүнкү күндө ал аялдын 2 жаш баласы бардыгы эске алынып, бүгүнкү күндө үй камагына чыгарылды. Пандемиянын толкуну кайтып, аба жолдорунун каттамы өз нугуна түшкөн. Интернет дүкөндөрүндө ушул тапта Москва шаарына учуунун орто баасы 38 000 сомдун айланасында. Каладагы авиакассалардын билеттин наркы 40 000 сомдун тегерегинде болууда. Эгер дароо учууга алса, анда жүгү менен 49 000 сомду түзөт. Нарктын көтөрүлүшүнүн негизги себеби жүргүнчүлөрдүн көбөйүшү жана аба жолдорундагы компаниялардын кыскартылышы. Жумушсуздуктан түшөлгөн мигрант мекендештер аба каттамдарынын баасы кымбат болуп жатканын социалдык тармак тарда байма-бай жарыялап келишет. Авиакаттам билеттеринин кымбаттыгынан сырткары негизде жана ПЦР анализи дагы бар. Шулундардан алданып калбастан билетти расмий кассалардан алууну жабырлануучулар сунушташат. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Кыргыздын улуулугу, бийиктиги, аруулугун даңазалаган баш кийимдеринин бири ак калпак. Мына ушул ак калпак күнүнүн белгиленип келе жатканына быйыл толук 10 жыл болууда. Мына ушул ак калпак күнүнүн 10 жылдык маарекесин утурлай, кыргыздын бардык улуттук кийимдерин даңазалоо максатында атайын жөө жүрүш уюштурулуп, майрамдык иш-чара өткөрүлүүдө. Ак калпак жана кыргыздын улуттук кийимдеринин күнүнө карата уюштурулган иш-чара алгач Ала Тоо кинотеатрынын алдынан баштап, Ала Тоо аянтына чейин улуттук кийимдерди кийип басуу парады менен башталды. Андан соң Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Кайрат Иманалиев сөз сүйлөп, саамалакты ачып берди. Биз эгемен эл болуп, эгемен мамлекет болуп, улут катары дүйнөгө таанылууда улуттук кийимдерибиз, анын ичинде баш кийимдерибиз кызматын өтөп, кыргыз атын тааныта берсин. Биздин элибиз ал мустактан улуттук кийимдерге, анын ичинен баш кийимге өзгөчө маани берген.
Акмөңгүлү Алатоонун чокусун эске салган ушу ак калпагыбыз улуттук маданий сыймыктарыбыздын бири. 2019 жылы ЮНЕСКОнун дагы тизмесине маданий мурас катары катталган. 10 жылдан бери ак калпак күнү биздин мамлекетибизде салттуу болуп калды. Мыйзам чегинде ишке ашканына 5 жыл болуп атат, белгиленип келе жатканына 10 жыл болуп атат. Анан мына бүгүн борбордук алан тоянтында боз үйлөр тигилип, улуттук кийимдердин параты жөө жүрүш өтүп, ак калпагыбызды бүгүн даңазалап атабыз. Мындай кыргызды улуттук аң сезимге бөлөгөн биздин маданий мурастарыбызды биз арубактуу тутуп, сыйлап ушундай иш-чаралар аркылуу кийинки урпактарга маданий мурастарыбызды жайылтышыбыз керек. Жогорку кеңештин 2016 жылдын 29 июнундагы номер 825 токтому менен 5 март ак калпак күнү деп жарыяланган. Ошол жылдан тарта Кыргызстандын аймактарында жана чет өлкөдөгү мекендештерибиз тарабынан расмий түрдө белгиленип майрамдалып келет. Дал ушул ак калпак күнүн официалдуу түрдө белгилөөнүн демилгечиси режиссер Рысбек Жабиров болгон. Ошол 10 жыл болуптур, 10 жыл мурун кичинекей бир жүрөктөн чыккан бир данекче ушунчалык жетилип жемишин берип атканга мен аябай кубанычтамын. Албетте жалгыз дарак бак болбойт дейт. Ушул майрамдын элге сиңишине мына ушул журналисттер, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнө мен ушул жерден пайдаланып терең ыраазычылык билдирип кетем. Этно маданиятыбыз даңазалаган атайын концерт программалар өтүп атат. Мунун баардыгы 40 куруунун аксакалдары келип өздөрүн даңазалап ошол калпактын түрлөрүн көрсөтүп отурат. Ушунун баардыгына мен терең ыраазычылык болуп, өзгөчөлүгү аябай жакшы чоң деңгээлде болуп атат деп айтмакчымын да. Бул күндүн белгиленип майрамдалышы коомчулукка, өзгөчө жаштарга оң таасирин берип, өзүнүн каада салтын, улуттук баалуулуктарын кадырлоого, барктоого үйрөтөт дейт коомдук ишмер Элнур Акулуева. Жаштарга эң биринчи тийгизген таасири ушундай биздин кооз улуттук кийимдерибиз бар экенин өзүнчө бир таасирленип биз ушул улутка таандык экендигибизди өздөрүнүн бир мекенчилдик сезими жана идеология Кыргызстанда жок, идеологиябыз болсо биздин багытыбыз оңолот эле деген сөздөргө да бул негиз боло алат. Анткени идеологиянын бир 46 бутагы болсо улуттук кийимдерди, улуттук баалуулуктарды сактоо деген өзүнчө бир багыт да. Ошол багыттын бүгүн ушундай аракеттерибиз менен ишке ашырышыбыз керек. 20 жылдан кийин бизге кандай муун келет? Ал муундар ушул калпакты аздектеп кие алышабы, биздин жаштар өз тилинде сүйлөшөбү, ушундай кийимдерди алар көчөдө сыймыктанып кие алышабы деген нерседе бизде бүшүркөлүк ойлор бар. Себеби биз өзүбүздүн улутубузга болгон бир ушундай идеологиялык багыттарды жүргүзбөсөк өзүнүн калпагын чаңган да кыргыздар болушу мүмкүн да. Бүгүнкү саамалыкта бир гана кыргыздын кийимдерин даңазалап гана тим болбостон, улуттар аралык ынтымакка чакырып, ар бир улут өзүнө тиешелүү кийимдерин кийип келишти. Албетте, бул салтанатта кайрымдуулук фонддор, коомдук уюмдар, Ооган жана Баткен согушунун ардагерлери четте калган жок. Бүгүнкү уюштуруучуларга чоң рахматыбызды айтабыз. Анткени бул кыргыздын жигити болгондон кийин бул комуста эки кайрык, манастан эки сап айтпаса, башынан калпагы жок болсо аны жигиттеш өтө эле кыйын да. Биздин республикалык Баткен согуш ардагерлери кеңешинин ардагерлери ушу ак калпак күнүнө кошкон салым аябай көп деп эсептейбиз. Биз сыймыктанабыз, калпак кийип ушул кыргыз элибиздин ата бабабыздан калган баш кийимин кийип ушу элге даңазалап жаштар арасында чыкканга биз эч качан талыкпайбыз деген ойдомун. Аталган иш-чарага маданият өкүлдөрү, белгилүү ырчы, акындар, бийчилер жана шаар тургундары катышып, концерттик программа менен коштолду.